Буга чейин маалым болгондой, кыргыз өкмөтүндө эки министрлик орун бош турган. Кечээ күнү премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев эки министрликке эки талапкерди сунуштады. Эгерде социалдык өнүгүү министрлигине сунушталган талапкер Улукбек Кочкоров коомчулук тарабынан көбүнесе колдоого ээ болуп турса, маданият министрлигине сунушталган Азамат Жаманкуловдун талапкерлиги кайчы пикирлерди жаратууда. Кыргыз Республикасы конституция алайык социалдык өлкө. Демек бул тармактын өлкө, анын жарандары үчүн маанилүүлүгү жана ролу эбегейсиз. Тилекке каршы бул жагдайга көп маани бере бербеген мекеменин мурдагы саякатчылар аталган жетекчилик курамы ведомствода чалдыгуйду. Өзүн билемдик иш аракеттерди кыла берип, акыры министр жана анын орун басарлары кызматтарын таштап кетүүгө аргасыз болгон. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигине жаңы сунушталган Улукбек Кочкоров 44 жашта, кесиби боюнча экономист, Баткен облусунда туулган. Кыргыз саясатында чоочун адамдардан эмес, убагында ал улуттук коопсуздук комитети эмгектенип парламенттин 5-чи чакырылышынын депутаты болгон. Былтыр президенттик шайлоого да катышып, күчүн сынап көргөн. Бирок анда шайлоочулардын 1%га жетпеген добушун гана алган. Ошондон тартып бир күнү ал акыр аягы бир жооптук кызматка дайындалат деп жүрүшүп, бир жылдан соң ал сөздөр оңунан чыгып эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигин аркалаганы турат. Социалдык блок бир системдүү өзгөрүштөргө муктаж. Ар жерде мындай күнүмдүк иш эмес, биз реформа, социалдык багыттагы реформаларды бөлүш керекпиз. Биз мен айтып кеткендей 53% ушу республикалык бюджеттер акчалары ушул социалдык багытта кетет. Бирок дагы эле эл үчүн ушул пособие, бир кандайдыр бир проекттер аз болуп атат, аз көлөмдө. Мен ойлойм, бул багытта чоң иш жасаш керек. Дагы бир эңсиреп турган министрликтин жетекчилигине Азамат Жаманкулов сунушталып отурат. Мамлекеттик кызматка келгендигине деле көп убакыт боло элек. Акыркы 3 жыл аралыгында туризм департаментин жетектеп жүргөн. 2014 жылга чейин жеке менчик компанияларда иштеп жүрүп эле, дал ошол жылдары дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын уюштуруу боюнча катчылыктын орун басары болуп, керектүү маалда өзүн көрсөтө алган сыңарындай. Өтпөй эле ушул эле министрликтин алдындагы туризм боюнча департаментин жетектеп калып, жылдызы жана баштаган. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асель Турдалиева жаш кадрдын бул кызматка сунушталып жаткандыгы көп деле ичи жылыбай тургандыгын айтат. Анын баамында бул чөйрөгө маданият тармагындагы тажрыйбалуу, кесиптештери арасында абройлуу, кесипкөй адам тартылса иш оңунан чыгат беле деген ишенимди бекем карманат. Анысы калып убагында өкмөттүн структурасы бекилип жатканда маданият менен туризмди камыр жумур кылып бир министрликти түзүп койгондуктарын дагы түшүнө бербестигин билдирди Асель айым. Жакшы менеджер ошо маданиятка жанын берген, ошо маданиятты түшүнө билген ар бир, бул маданияттын ичинде эмне бар? Бизде театрлар бар, бизде деген мектептер бар, бизде жогорку окуу жайлар бар, андан сырткары музыкалык мектептер, училище бүт бар да. Андан сырткары мына канча деген баягы самодеятельный, ошонун баарын түшүнө билген, ошол экини структураны, бүт функцияны түшүнгөн, ошо системаны жакшы билген адам. И андан сырткары ошону уюштуруп, ошо именно менеджменттик, менеджерлик жакшы бир өзүнүн способности болуш керек ушул адамдын. Азамат Жаманкуловдун талапкерлиги дагы жөн жерден сунушталбай. Анын көрөгөчтүгү, уюштуруучулук чеберчилиги, көйгөйдү алдын ала билип, аны чечүү жолдорун мыкты таба билген инсан катары тааныгандар да жок эмес. Жайында көчмөндөр оюнунда дүйнөлүк масштабтагы иш чара өтпөдү. Ошондо Кыргыз жолу коому бул жигит менен мамлекеттик элдик иштер менен иштешип калдык. Ошондо көрүндү жогорку маданияттуу, билимдүү, келечекте ушул маданият министринин алып кетүүгө, министрликтин ишин жөндөп кетүүгө турмуштук тажрыйбасы, билими жетишет деген ойдомун мен. Бул аптада дагы бир маанилүү дайындоо болду. Мамлекеттик мүлк фондунун чечими менен 30 жаштагы парламенттин учурдагы депутаты Акылбек Жаманкулов Альфа Телекомдун башкы директору болуп дайындалды. Мегакомдун ыры менен чыры, андан өткөн сыры чубактын мунундай эле чубалып келгенине 7-8 жылдын жүзү болду. Бир убактарда ишкананын башкы директору Азамат Мурзалиев, анын кеңешчиси Алмаз Абеков компанияда мыйзамсыз түрдө материалдык пайда көрүү жолу менен өлкө капчыгына 140 миллион сомдон ашуун зыян келтирген деген айып менен узак мөөнөт темир тор аркасына камалса. 2012 жылдан бери бул кызматты ээлеген Азат Базаркулов Мегаком боюнча Маевский менен Текебаевдин ишинде күбө катары сурак берип жүргөн адамдардан. Убагында Акылбек Жаманкулов өзү дагы Мегакомдун жетекчисин сынга алып, майына акысы айына 300 миң сомду, бонус ар кандай кошумчалары менен 700-800 миңди түзөт деп нааразычылыгын жогорку кеңештин бийик трибунасынан билдирип жүргөндүгү бар. Мындай абалды өкмөт текшериши керек деп дагы үн каткандардын сап башында дал ушул жаңы дайындалган директор өзү турган. Аталган компания өлкөдөгү эң эле ири салык төлөөчү ишканалардын катарында. Мегакомдун жыйынтыгы чыга элек, анткени Мегаком менен Текебаев да бүгүнкү күнү ошо жогорку кеңештин депутаты бул камакта отурат. Экинчиден бул жерде буга чейин дагы экс президент Алмаз Шаршанович турганда дагы бул жерге Мискенбаевди кеңешчи кылып алып барып, бул жерде өңтүрөбүз, өстүрөбүз, бул жерди
эч кандай өнүккөн компания алып барабыз деп жайлап келишкен, бирок бүгүнкү күнү өнүккөнүн эл көргөн жок, мамлекетке дагы түшкөн пайдалары ачык айкын болгон жок. Ошол эле мала бүгүнкү күндө Акылбек Жаманкулов да баратат, өнүктүрөм деп. Бирок муну өнүктүрө алабы, өнүктүрө албайбы белгисиз. Дагы бир маанилүү кадрды көзгөрүп, президенттик аппаратта орун алып отурат. 19 октябрь күнү аппараттын стратегиялык өнүктүрү, экономика жана финансы саясаты бөлүмүнүн башчысы Нурсул Ахметова кызматынан бошотулуп, анын ордуна 23 октябрь күнү Данияр Иманалиев тайындалды. Данияр Өсөров, Калсакибаев, Нурньюз, Бишкек.